Салам, кыздар, кандайсыңар? Мен деген ошо белектеримди, 8-мартка алган белектеримди берип бүттүм. Азыр болсо ошо белектерден калгандан кийинки өзүмө алган товарларым боюнча силерге тааныштырып кетейин. Бул да бизде Ума деген ушундай детский серия чыккан, аябай кандай сонун, 0+. Балам төрөлгөндөн бери ушул товарлар менен колдонуп келе жатам. Бул аябай кандай сонун каражат, средство для купания малыша. Мындай айтканда, жуунуп тургандан кийин чайкаштын кереги жок. Мындай айтканда, жана попочкасын жууганда дагы сууга кошуп койсоңор, аябай кандай сонун, анткени мунун ичинде баягындай самый необходимый эмелер бар да. Баягындай ромашкага чайка, календулага чайка деген сөздөр болот го, вот как раз ошолор мына ушунун ичинде. Эч кандай лишний этот эме, парабендер жана СЛСтер жок. Аябай кандай сонун, күнүгө колдонсоңор дагы болот. Артикул номери 2795. Так, андан кийинкиси детскийди, бул масло, ватный диск менен колдономун. Силер дагы алып колдонсоңор болот, аябай кандай сонун каражат. Биз уже канчалаган штуканы уже түгөттүк. Мага эң жакканы мына жери распылитель да. Мына жерден ватный дискке эме сээп койсоң, аябай кандай иштеткенге оңой. Баягындай крышканы ачып туруп, мынтип дискке куйбайсың да, мына жерине пыш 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 сээп коесуң, и все. Аябай кандай сонун иштеткенге. Анан баягы балдар сийип койгондо бат баттан кыймылдаш керек болот го, как раз ошондой моментке сонун жардам берет. Андан кийинкиси, уже жаз келип, белый кедыларды, ак рубашкаларды кийип баштадык. Ошол моментте мага жардамга ушул спрей пятновыводительдер жардамга келет. Аябай кандай сонун, любой пятнага иштетсеңер боло берет. Мен особенно кедылардын астын, кроссовкилердин подошваларын тазалаганга аябай кандай сонун. Анан кимде жаш бала бар болсо, аларга дагы сонун, анткени садикке барат, кийимдери пятна кылып келет. Ошол моментте ошол пятнага сээп коюп, анан где-то бир 15 мүнөттөн, 10 же 5 мүнөттөн кийин уже жууп салсаңар болот. Аябай кандай сонун каражат, экологически чистый, эч кандай зыяны жок. Андан кийинкиси бул пена для ванны экен, аябай кандай запахы сонун экен. Распродажа болгондо белекке берем деп алганмын. Бул туруп турса, дагы бирөөгө белекке кетет. Андан кийинкиси мына ушундай шампунь плюс бальзам экен, жаңы сериядан чыгыптыр. Буларды мен несколько штук алган болчумун, уже берчүлөрдү подарокко берип бүттүм. Мына мындай кылып туруп подарок кылып, 8-мартка бир шампунь и бир крем кылып туруп подарок кылып бердим. А бул крем болсо мага 1 сомго подарок болуп келди. Иногда ошентип компания подарок берип турат. Силер дагы эгерде катталам десеңер, силерге дагы сонун белектер келип турат. Ал үчүн мына ушул WhatsApp номерге жазсаңар болот. Андан кийинкиси менин чайларымдын, эң сүйгөн чайларым, бул для женского здоровья Дама, аябай кандай сонун чай. Мунун составында 100% натуральный, ичинде пастушья сумка дейт, лист березы, травы эрвы шерстяной дейт, трава горца птичьего дейт, трава мята, чабрец бар экен, плоды фенхеля, корень солодки дейт. Аябай кандай сонун составы, запахы дагы, дамы дагы аябай кандай сонун, алып ичип койсоңор болот. Вот ушундай товарлар. Дагы да кенен маалымат алуу үчүн WhatsApp номерге жазсаңар болот же кийинки видеолорду көрсөңөр болот.